Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгында аза күтүлүүдө. Өткөн аптада опер кызматкери Бакай Сыдыгалиев кылмышкерди кармоо учурунда анын огунан каза болду. Тёмку перелез, получается, на двор соседей и хотел уйти на ту улицу. Окуя 14 ноябрда болгон. Кылмышкердин дарегин билип аны кармоо үчүн милициянын капитаны Бакай Сыдыгалиев кесиптешүү өкө Тоголок молду менен кесилишкен Долон көчөсүнө барат. Милицияларды көрүп кылмышкер кошунасынын короосуна тосмодон ашып качат. Артынан кууп барган Бакай Сыдыгалиевти ал ошол жерден көкүрөккө, андан соң башка аткан. Кылмышкер чуркап келип, дарбаза бек болгону үчүн ары кача албай, мына ушул жерде экөө атышып кетет. Бакайдын көкүрөк тушуна, башына аткандыктан дароо каза тапты. Кылмышкердин болсо бутуна ок тийген. Мына дарбазада октун изи калыптыр. Жарадар болгон кылмышкер алыс кете албай, жанындагы үйлөрдүн бирине жашынганы белгилүү болот. Аны опер кызматкерлер көбөтпөй 64 жаштагы Наталья Мизинанын үйүнөн жер төлөсүнөн табышты. Ал жерден курал да чыкты. Я пану автоматически стрельну. Оружие откуда? У вас оружие откуда? Уже давно лежит. Укук коргочуларды алдап, адам өлтүргөн кылмышкерди жашырганы үчүн Мизинада мыйзам алдында жооп берет. 1972 жылы туулган Россиянын жараны кылмышкер Александр Саяпин мурда курал сатып шугулданганы үчүн соттолгон. Ал 11 октябрда номер 32 камактан качып кетип, ошондон бери изделип жаткан. Кармалган күнү кылмышкер ажырашкан аялынын үйүнө келген. Аял милицияга кабар берип чакырган. 97 адам өлтүрүп, андан дагы тышкары жанагы милиция кызматкерлерине жанагы аскер кызматкерлерине каршы көрсөтүү деген дагы бирине мен дагы кылмыш иши козголуп алды. 16 ноябрда курман болгон опер кызматкер Бакай Сыдыгалиевтин сөөгү Бишкекте жерге берилди. Капитандын жаркын элесин эскерүүгө келгендер анын үй бүлөсүндө терең кайгыруу менен көңүл айтты. Алар Бакай Сыдыгалиев мамлекетине ак ниеттен чын жүрөгүнөн кызмат кылганын белгиледи. Бакайда жигиттер чандай кесиптеп деп ойлойм. Өзүнүн өмүрүн аябай кызмат кылган. Өмүрүн Бакай Сыдыгалиев болгону 28 жашта болгон. Артында 2 баласы калды. Кызмат абалында курман болгондуктан анын үй бүлөсү 20 жылга камкордукка алынып, 2,300,000 сом өлчөмүндө кенемте берилет. Ошондой эле президенттин фондунан Сыдыгалиевтин үй бүлөсүнө 200,000 сом бөлүнүп берилди. Жаннат Мажитова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1 канал.